Варикоздон жакшы болгон. Азыр өзүнүн результаты менен бөлүшүп берейин деп атайын интервью берип атат. Мына продукцияларды ичип, өтө жакшы результат алган. Калысбек, кандай болдуң эле, эмне болуп ушундай бутуң баспай калып жүргөнсүң го? Ошолорду айтып берсең, анан ушул продукция менен кандай результат алдың? Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Мен деген 2016-жылы операция болгом варикоз боюнча Москваданчы. Анан операция болуп, 2017-жылы Кыргызстанга келгенде, 19-, 2020-жылы 2 жылга чейин жакшы айыга албай жүрдүм, даже операциядан кийин дагы да. Анан могул алоэ вераны деген окуп жүрчүмүн эмеденчи, Лалафодончу. Бир жылдай ишенбей жүргөм да буга делечи. Анан ушуну бир алып ичип көрөйүн деп алып ичтим. Ошо 2020-жылы алдым беле силерден же эки 2021. 2021-жылы жайында алып ичип, биринчи ичкенде эле где-то бир 2 жумадан кийин эле результат берип баштады. Прям кадимкидей сезилип, ичтеги организм тазалап полныйчу. Анан тромб болгон жерлерим, могу бутум деген аябай шишип кеткен. Мыяктан бери могу тамырлар мына азыр моундай кичине эле калды да. Мыяк моундай аябай калың болчу да негизичи. А буттун мыяктары мына моундай болуп, тромбдор деген до сих пор каралган жери калып калган да. А ушул тромб жерлер деген ириң прям чыкты да сырткачы, тромбторду сыртка айдап чыкты. Морекин алоячы чыгып, где-то бир айдай үйдө жаттым да. Ошо бир ай эме воспаление болуп, баягы ооруган жерлерчи полный тазаланды да, кандар, тромбторчу. Анан ошо морекини 3 ай ичтим мен, 2,5-3 ай ичтим окшойт э. Ооба. 3 ай ичип, 3 айдын ичинде прям результат аябай жакшы болду да 3 айдын ичиндечи. Вот, анан советую мен башка адамдарга варикоз менен ооруган. Бул не то что варикозго эле эмес, бул деген бүт организмге, бөйрөк. Мен өпкөм дагы кичине эме бар болчу да, тожечи ооручу. Мен барып рентгенден өткөндө тоже кичине эме бар экен, тактар бар экен деп, моуну ичкенден кийин барып өттүм. Өткөндө деген таза деди да. Прям даже врачтар таң калды ошондочу. Сен өпкөңөр э? Эмне кылып тазаладың? Организмди полный тазалайт бул. Ашказанга, гастрит, язва полный именно морекин Форевер. Анан Арчи плюс, бул аябай жакшы экен негизичи. Вот, организмге, не то что варикозго эле эмес, бүт организмге негизичи. Ошо силердин бутуңарды, бир бутуңарды канча миңге операция кылабыз деген а? Морекин Каравандын жанында частный больница бар, жанакы корейский УЗИ менен анан.